Түнкү саат 4тө Дордойду көздөп кетет. Кечке ошол жерде тикке турат, тикке туруп кызмат кылат. Э, контейнерин жаппайсың, кетели. Я дагы бир клиент келип калабы, казакстандыктар сал кечигип атат да, ушулар келип калса. Оюбуз 5-10 тыйын табыш. 5-10 тыйын табыш үчүн ушу аякта тикке туруп, ушу ачка болсок дагы ушу тике туруп нан жеп, ушинтип акча табышка аракет кылабыз. 2 саат жылуу мечиттин ичинде, шарты бар жерде 2 саат Аллах үчүн кыям туруп, энеден жаңы төрөлгөн наристедей соопко эгедер болуштан биз качып атабыз да. Болгону бир ай тасыган, 11 ай жыргадык, бир ай сабыр кылып, ибадат кылып калышка аракет кылайлык.